Кадырбек Бейшенов, менин жаныма каласыз, келиңиз. Кадыке. Оганов Чыңгыз, төргө өтүңүз. Даже жаңы экен, э? Жаңы го, э? Ооба. Жаңы балдар көп экен. Аянда жаныма келген жаштайым, бүгүн жамактабырым баштайын. Ашыкем таптап кеткендей, мен сени кантип таптайын? Мактоодон өсөт гүл дагы, иним, өзүңдү мында мактайын. Тушооңду кесип, мен бүгүн эл алдында даңктайын. Жаш иним, келген экенсиң, андан эске алып сени барктайын. Төрүнө келип айтыштым бүгүн, төкмөлөрдү көргүлө. Калыссыңар калайык, калыспаны бергиле. Таймаш деген ушундай татыктуулар жеңгиле. Кожо келдиң, агайым, бизге бир теманы бергиле. Калыс болсун элибиз, бүгүн төкмөлүктү көрүңүз. Түгөлбайдай агайым гана бир теманы бериңиз. Көргөнүбүздү бул жерде сизге көрүп ырдап берели. Алдыңызга келгенде ага төгүп ырдап берели. Төкмөлүк деген бул өзүң акындыктын чебери. Азыр төкмөлөр мында көбөйсүн. Төкмөлүктүн бул күндө калкым кыргызга тиет кереги. Жаркынчак. Жаргылчак деген билебиз, бул буюм экен чыныгы. Жаргылчактын үстүндө көрүнгөн экен турбайбы аял заттын кылыгы. Кечең ошол билебиз, кең кыргыздын ичинде буюм болуп чыныгы. Бул кыргыздын буюму болбосо буюм экен эң эски. Жаргылчакка тарткын деп кече бабалар берген кеңеште. Ошол улуттук буюм жаргылчак кыргызга унду берген эмеспи? Дагы да ушул бул күндө кармалып келген жаргылчак, далай-далай жерлерде колдонуп келген жаргылчак, далай-далай буюмдан оң болуп келген жаргылчак, далай-далай жерлерде иштелип келген жаргылчак, болбосо буудай менен бир болуп түптөлүп келген жаргылчак. Ошол жаргылчак деген ал буюм башынан кыргыз колдонуп, колуна дайым оң болуп, болбосо буудайым ошол кыргыздын жаргылчакта сондолуп, далай-далай унду бир табып келген жаргылчак, далай-далай жактарга барып келген жаргылчак, музейдин бүгүн ичинде калып келген жаргылчак, байыркы бабам кыргызды багып келген жаргылчак, далай-далай таштардан жасалып келген жаргылчак, кыргыздын деп буюму аталып келген жаргылчак, далай-далай жерлерде даңкы чыккан жаргылчак, кең кыргыздын ичинде баркы чыккан жаргылчак. Жаргылчак айтып төгөбүз, жаргылчакты бул күндө азыр музейден эле көрөбүз. Анткени белек болгон тегирден азыр чыккан тегирмен. Эй, кыргыздын уну көп болсун, кымбатчылык жок болсун, атылбаган ок болсун. Аябай ичим ачышат, ун дегенди бул күндө эмнеге кымбаттатып жатышат. Колдосун кыргыз, колдосун Кыргызстандын ордосун, кагылайын соодагерлер, бул күндө кымбатчылык болбосун. Эми көп нерсе турат көңүлдө, жаргылчактын кыргызга пайдасы тийген өмүрдө. Канакей иним, канакей, жаргылчак деген буюмга сенин эмнең бар мында көңүлдө? Ашыкемдей атамды ырдап өткүм бул жерде, болбосо комузуңдун кылдарын кылдап өткүм бул жерде. Атабыз Ашыралынын эстедик бүгүн кадырын. Суугарып кеткен турбайбы ал киши төкмөлүктүн тамырын. Бирок алтынды жерге көмсө да карачы жоготпойт экен калыбын. А кыргызга дайым аталчуң Ашыке деген ат калды. Шакирттери чыгуудан эмгеги бүгүн акталды. Уккан кыргыз ыргал, чоң урпактар каңырдалчу. Бул күндө Нарындан жазган кат калды. Амандык сурап жалпыдан, ой, колго комуз тийгенден созуп бердим артыңан. Кол чабып коштоп турсаңар, эминеден тартынам. Жакшы сөз сүйлөсөң эле чыгат. Ырдап эмесе берели, байкең, 16-жуптун артынан. Эмин айтууга сөздөр кеткенин, алгач чыгып сахнага минтип Кадыр байкеме беткенем. Микрофондон сестенем да кой. Сүрдөнүп жаткан убагым, ой, сөздөрдү минтип араңдан уранып жаткан убагым, ой, кол чаап коштоп койгула, менин да бийикке өссүн чынарым. Эми ашыраалың атамдын тою деп алыстан угуп, кабардың айтууга мында мен келдим. Жакшылап мына текшерип, байке, көңүлдөң ушул термемдин колуңдан чек арадан жүрчелең, байке. Эми комуз көтөрүп алдыма бүгүн сен келдиң. Ал ырас, чек арада жүрчү элем коопсуздугун кыргыздын кадырдачы элем, сүйчү элем. Анткени атамдан өткөн бул кесип абалтан, аны билчү элем. Чек арабыз тынч болсун, жүрөгүбүз курч болсун. Анткени чек ара деген чек ара, иним, жоокерлер анда такшалат. Мендей болгон жигиттер сендей жаш балдарды башкарат. Бирок чертилип турсун бул комуз, Кыргызстан атылбасын чың автомат. Ошолорду Кудайым бизге буйрук кылсын деп тилейм. Алдыңарга келгенде жакшылыкты көп тилейм. Эми мында жабагым биргестен алып калган бала элек Ашыкемдин сабагын. Андан айтылып кетсин элиңе мындан алым сабагың. Ардактуу иним, ардактуу, эминеден баштайын? Аркы берки кептерди созбостон, байкең, улууларды какшагын. Улантып келе жатабыз бул күндөн Ашыкемдин арт жагын. Комусту колуп, комуска колуң коюлуп, улап келдиң арт жагын. Ак калпак кыргыз бүт билет бул Ашыкемдин арк барын. Айтылып жүрөт азырдан Карагыл бото дастан. Дагы эле менин эсимде кечең Ашыкемдин айтканын. Башка жамака көчөлүң, айткан сөзүм туурабы? Айткан сөзүң туурабы, иним, туура деш керек туураны. Айтылган сөздөр чынында, байке, сиздикин да угалы. Ашыкемдин бул күндөн айтыла турган убагы. 49 акын бир келип Ашыкемди даңктап чуурады. Айтылып жаткан ырларга Ашыкемдин салынып жатат кулагы. Рахмат. Уруксатты берсеңер, ай, биз анда ушуну менен туралы. Эй, баракелде, рахмат.